Аймануру Кадырбеков. Бир сөз бар го, жанагы 10 жыл кийинкини ойлосоң баг эк деген. Жакшыдан бак калат, жамандан жүрөгкө так калат дейт. Көп өлкөлөр жолдорун бузуп, атайын оюн зоок кыра турган аянтчыларын бузуп, ошол жака бак тигип атат. Анткени экология маселеси, ден соолук маселеси. Быйыл бир Жашыл Кыргызстан деген демилге көтөрүлү. Анткени бир эле сезон, бир эле шанс. Жаз айында көчөт отургузуп калсаң, отургузуп калдың, болбосо ошол менен кийинки жылга чейин шансты колдон чыгарасың да. Монголия бир жылда 1 миллиард дарак отургузабыз деген план койду. Биз жогорку кеңеш ушул демилгени көтөрөлү, өкмөткө тапшырма берели. Быйылкы айыл өкмөттөрүнүн, акимдердин иштегендигин баглаган критерийлердин арасында канча бак отургузду, канча түп көчөт отургузду, ушуну да кошолу. Анан демилгечилерди тарталы. Биз Айманур фракциясы ушунун токтомдун долбоорун даярдап берсек, март айында ушуну контролдосок абдан жакшы болот эле. Бюджеттен да акча бөлүнсүн, анткени сапаттуу көчөттөрдү алып бериш керек. Анан аны дагы ашыкча баа менен эмес, баягындай 9000ден Польшадан алып келгендей. Муну да контролдош керек, бирок бул өтө маанилүү. Бизде тасталар аябай көп болуп атат. Тажикстанды караңыздар чек-арада, Өзбекстанды караңыздар, ал жакта жашыл бак, а бизде болсо такырайган таллар болуп атат. Өтө маанилүү, ушул Жашыл Кыргызстан демилгесин колдоп бериңиздерди өтүнөм. Рахмат.